Ну, скажу, что самая вкусная самса на районе. Очень часто захожу сюда, всегда свежая, так что всем рекомендую. Заглядывайте. Аляль, самса, приходите, да, братья, ассалам алейкум, сестры, братья. Я сам с Кавказа, город прохладный, Кабардино-Балкарская республика, всем салам закинул. Все, пацаны, заходите, девушки тоже. Всех приветствую, залетайте. Удачи, брат, тебе. Удачи, ассалам алейкум. Ассалам алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан менин мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого ар дайымгыдай лайк басып, группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Нокен самсасы, Нокен ашканасы деп мен сиздерге көп эле жолу роликтер тартып келебиз. Мына буюрса Молодежный метросундагы Нокен самсасынын экинчи филиалы мына центр, мына Павловский метросунун жакын жерге ачылып иштеп баштады. Эртең мененки 7ден түнкү 12ге чейин сиздердин кызматыңыздарда болот. Билесиздер, мен кайсы жака барып эмне тартпайын, ушул өзгөчө оюндарды уюштуруп тартып жүрөбүз. Буюрса ушул видеону 30 адамга таратып, жакшы комментарий жазып, ошол жазганыңыздарды келип көргөзгөн болсоңуздар, ушул жерден 2 самса 50 адамга, мындай айтканда 100 штук самса, ыксан ушундай хадия самсалар берилмекчи. İşte убактыларын айттык. Метродон кандай келет, примерно мен силерге алсам да көргөзүп коёмун. Адрестерин жазып койдум. Парковкалар боюнча могу жерлер 380 сомдук парковкалар экен, могу жерлерчи. Мунун жамбашы ошол 150 рубльдик парковкалар экен. Алейкум ассалам. О, бизнес центр жака кирсеңиздер, азыр такси агаларым кирип коет экен. Таксилерге бекер деди. Примерно могу жерлерден эптеп эми бир самсыз жегенге чейин койсо болот экен, могу жер 1-2-3 машина ачыгын айтып коюш керек. Платный парковкалар бар экен да. Жүрүңүздөр, толук маалымат айтайын. Ичкерге кирип тааныш. Мынакей Нокен самсасынын ушул жерге филиалын ачкан Майсал агабыз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Истериңиз жакшыбы? Канча күн болду ачылганыңыздарга бул жакта? Ачылганына Кудай кааласа бир күн 5-күнүбүз. Иншалла. Бүгүн 5-күн. Биздин экинчи филиалыбыз чисто эме самсаныкы. Молодежныйда дагы бир местебиз бар, анан центрге дагы ачкыла деп көбүрөөк жердештерибиз сурангандан Павловский вокзалынын жанында ачтык, иншалла. Негизи ошол центрде биздин эжекелерибиз, агаларыбыз иштегендер аябай көп. Бизнес центрлерде, уборкада, башка нерселердечи. Анан такси агалар дагы центрде самса жегиңиздер келсе, мына Павловский метросунда ачылды. Адресин көргөздүм. Анан жанагы 50 адамга 2ден 100 самса берелик депсиз, Алла разы болсун. Бул эми озочар убагында берилет. Озочар убагында иксан кылып, иншалла буюрса ушундай кичине кызыктуураак кылып, ошол майлуу сүттүү болсун, иштеп баштаган ишиңиздер Кудай кааласа мына. Негизи кыргыз ишкерлери ошол бир нерсени баштоодо элден бата алып, дуа алып баштайт. Мына ошону жакшы баштапсыз. Бул жер эми основной зал экен. Бул жер ошол 10 адам отуруп, жүрүп жесе болот экен. Ооба, 10 отуруштар бар, 10 адамга место бар. Спокойный отурушат, кысылышпай кенен эле. Мына уксуздар бар экен, соустар, сахар мындай пакеттерде, тиш чукугучтар бар экен. Аябай жакшы, өзүбүздүн суусундуктар могул жакта. Чайдын баасы 20 рубльден экен. Мындай стакандарда берилет дейм, кандай болот? Жок, чоңураак стакандардан. Сиз көргөзбөйсүзбү экен? Азыр көрсөтөбүз, иншалла. Стакандарды алып чайдан ичесиздер, кайра алып кетип берип куюп бере беребиз. Без ограничения канча болсо. Без лимит экен. Стаканды 20 рубль сатып аласыздар. Кааласаңыздар собой алып кетип эртеси күнү көрсөтсө дагы бере берет экен да. Беребиз, Кудай кааласа. Чай кыскасы ошондой. Чай, кофе бар, биякта компоттор бар, домашний компоттор бар. Кудай буйрса. Самсанын баасы 100 рубльден, анан 20 штуктан жогору алган болсоңуздар, мисалы мына озачаларга, стройкада иштеген агаларым, үйдө отурган эжелер, мисалы үйгө заказ берсеңиздер, жеткирип берүү акысыз. Үйгө чейин жеткирип бересиңер, 30. Ооба, үйгө чейин жеткирип 20 штук алса. Ишкана болсо ишканасын алып барып беребиз, үйнө десе үйнө алып барып беребиз, айткан жерин алып беребиз. Негизи могу метро Павловскийде кыргыздар көп экенби негизи кандай? Негизи көп экен, ишканалар бул жерлер көбүнчө ишканалар экен, ошо иштегилер заказ кылышат экен. Ошолорго апарып берген күндөрүбүз болуп атат. Самсандан бышыткан жерден көргөзүп коюн, ана жүрүңүздөр. Өзүбүздүн ата мекенди көндүрүш натуралдуу ушундай суулар дагы бар экен, караңыздарчы. Мына самсалардын жабылып чыкканына 20 мүнөттөй болуптур. Негизи бул жердин основной клиенти ошол өзүбүздүн мусулман бир туугандар болгон үчүн
күндүзгүгө ушундай жаап коюшат экен, күндүзгүгө дагы. Анан самсалардын ачуусу дагы бар, ачуу самса сүйгөндөргө, анан ачуу эместер дагы бар мекендештерим. Сочный, мощный Nokian самсалары мына ушул жерде даяр болот, мына ушул жерде жылуу жерде турат, келип ар дайым жеп турсаңыздар болот. Эми адрести айтып коеюн, метро Павлевскийдин 3-выхты, вокзалдын ичинен чыгасыздар. Чыгып эле оңго кайла ушунайдан келсеңиздер, негизи бул жерде мына көрүп атасыздар, торговый центрлер бар, подвалындачы, аябай чоң торговый центр, 5 этаж ылдыйга кеткен торговый центрлер бар. Ушунайдан келесиздер, метродон примерно мындай айтканда бир 300 метрдей басасыздар, жөөчү. Мына бул катарда эле Nokian самсасы килтеп көрүнүп турат. Мына шаурмалар жанында турат. Мына ушундай бир туугандар толук маалыматты сиздерге берди окшойт. Дастабай калсаңыздар жеткирип беришет, келип жеп кетиңиздер. Анан Хадия самсалар Оздачарга бекер берилмекчи, ошондон эстеп калыңыздар. Контакттар менен бөлүшүп, жакшы кабыл тилек жазып, келип көргөзүп, 50 адамга 2 штуктан 100 ушундай Хадия самсалар берилет. Канал катталасыздар, группалар менен бөлүшүп, жакшы кабыл тилек жазып коюңуздар. Ассаламу алейкум, туткан орозуңуздар кабыл болсун. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге сүйнагамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.